Сүннөткө караганда беш маал намаз өйдө турат. Унутпагыла, субханалла. Сен берип аткан садакаңа, тетиги жерде берип аткан садакаңа, бирөөнү алып ифтарлыгыңа, субханалла, беш маал намаз өйдө турат. Беш маал намаз өйдө турат, унутпагыла. Анткени намаздан сурак бар. Садакаңан сурак болбойт. Мына ушундай нерсе. Канчага намазыңарды калтырып атасыңар, э? Тамекини калтырган жоксуң, көрүп атам, субханалла. Оозго сууну ичип туруп чыгып атасың, динозаврлар чыгып атат да буянанчы. Ону момундай түтүн момундай чыгып атат да. Насыбайыңарды таштаган жоксуңар, көрүп атам. Кээ бирлер орозо кармабай жүргөнүңөрдү билебиз, субханалла. Орозо кармабай эле акырын кылтыңдап жүрөсүңөр, субханалла. Анын үчүн да жооп бар. Бул здоровый, мындай здоровый как быксыңар да. Кечирип койгула, мындай. Здоровыйсыңар, соп-сонун турасыңар. Бирок орозоңорду кармабай жүрөсүңөр, субханалла. Эмне десем, мен чуть-чуть студенческий гастритим бар эле деп атасыңар. Эмне дейм эми? Бирок намаз, субханалла, өйдө калтырбагыла. Ушул жерден тургузуп кеткиле намазыңарды. Ушул жерден намазыңарды бекемдеп кеткиле, субханалла. Эмне чечим чыгардыңар? Мына бул жака келдиңер, мына ыйык жерге келдиңер. Кабанын түбүнө туруп эмне деген сөз бердиңер Аллага? Я Алла, мына ушул жерге келдим эми, өмүр бою эч качан ушу үстүмөн жоолукту түшүрбөйм дедиңерби? Намаз туруп Алладан корккула деди, субханалла. Бирок силер намаздан коркпой атпайсыздарбы? Намаздар барып уйку менен окулбай калып, субханалла, жатпайбы? Алланын ыйык жерине келип алып, 100 миллиондогон, 100 миңдеген сооп берилет деп атса, силер, субханалла, уктап жатасыңар. Туура, орозодо уктаганда сооп, оозуңан чыккан сасыктын деп периштелер кайф алат керек болсочу, оозуңан чыккан сасыктанчы. Орозо кармаган адамдын оозунан чыккан сасыктан периштелер кайф алат экен. Охо, машалла. Ушундай чоң нерсе бар бул жердечи. Бирок эмнеге силер намаздарды калтырып атасыңар? Эмнеге намаздарды тургузбай атасыңар? Эмнеге келдиңер бул жерге? Эмнеге келдиңер, эй, субханалла? Же дааратты туура албасаң, же намаз нормально окубасаң, эмнеде жүрөсүңөр бул жердечи? Эмнеге? Анда билет алла, кайра кеткиле. Мына ушундай болуп атпайбы? Эмнеге бул жерден, субхана, бирөөнү кечирбей атасыңар? Көрүп атам, телефондо сүйлөшүп атасыңар. Эми мен кулагым дүлөй эмесмин да, кетип баратам. Эй, катын, энеңди гана. Эй, Меккеде да жүрүп алып ушундай катыныңды ушундай сөгөсүңбү? Ушунча деңгээлге түшүп кеттиңерби, мусулмандар? Үйүңдө тарбия албаган катыныңды эмне, 5000 километр жерден тарбиялайм деп атасыңбы? Сен өзүңдү тарбияла биринчи. Өзүңдү ушул жерден тарбияла, субханалла. Өзүңдү тарбияла, анан кийин көрөм силердин тарбияланбаган башканы.